Капырмадан менен Айгүлдүн мектептен бери биринчи класстан 11-чи класска чейин кошумча бир гана биздин гимназияда өтүлө турган сабак бар. Ал сабактын аты акыл эмгегинин маданияты. Культура умственного труда. Мына ушул китепте көптөгөн өз алдынча билим алууга арналган темалар бар. Анын ошон бүгүнкү биздин темабызга байланыштуусу чет тилдерди өз алдынча оңой тез үйрөнүүнүн методикасы. Демек биз англис тилди, орус тилди үйрөнүүнү ошол мектепте, гимназияда баштаганбыз да. Жана сөзүңүзгө аралчы, канткенде балдарга сүйдүрөбүз. Бир тилге, сабакка сүйүү пайда болуш үчүн алгач эле ага эсептеп кызыгууну жаратыш керек. Ошол окуучу өзү ошону каалап калыш керек. Мотивация бериш керек. Мотивациясы болуш керек. Анан биз качан татаалдатып берсек сабактарды, балдар түшүнбөйт дагы, таштап коет. Биз балдарды окубайт дейбиз, андай эмес, алар түшүнбөйт дейт да. А окуп түшүнүү, угуп түшүнүү, анын баардыгы бул жакта акыл эмгеги маданияты методикасы менен үйрөтүлгөн болчу бизге. Демек мен азыр бул жерде окуучу катары сүйлөп жатамын да. Өзүбүз англис тилин, орус тилин ушул акыл эмгеги маданияты методдору менен үйрөнүп, бизде жакшы жыйынтык жаралгандыктан, кудайга шүгүр, орусча, англисче, түркчө, ошол эле өзбек тили кеңири сүйлөп калдык да, түшүнүп калдык. Суроо талап көп болгондуктан мына бүгүнкү күндө өзүбүз репетитор болуп иштеп жатабыз. Кызыктуулугу, жөнөкөйлүгү эмнеде дегенде азыр эле Замиреже да айтып кетти, ойнотуп, кызыктырып үйрөтөбүз да. Качан өзү күнүмдүк турмушта пайдаланганда, агайыбыз бизге окуп жүргөндө айтат болчу, кайяктагы аэропорттогу сөздөрдү үйрөтпөгүл эле, окуучу аэропортту көрө элек. Мына баштагыла дейт. Күнүмдүк жашоодогу керек. Күнүмдүк жашоодо айланадан I want to drink a water. Мен суу ичким келип атат. There are a lot of books, interesting books. Бул жерде кызыктуу китептер аябай көп экен. We are talking about learning foreign language. It's very interesting process. You can learn it through these books. Сиз англис тилди бул китептер аркылуу үйрөнсөңүз болот. Мындайча айтканда, сиз сүйлөп аткан сөзүңүздү, ойлогон оюңузду эле англисче, орусча, кайсы тилде үйрөнүп атсаңыз сүйлөшүңүз керек. Практикада күнүмдүк пайдаланышыңар керек деп үйрөткөн да агайыбыз. Мына ушуну окуучуларга пайдалансак, алар да чындап эле дейт да, эмнеге мен 11 жыл үйрөнөмүн дагы сүйлөй албаймын? Демек мен күнүмдүк турмушта мага керегин үйрөнгөн эмес экенмин. Ушул жерде ката турат да, өзүнө керек тармакта сүйлөгөндү үйрөнүп кетиш керек.